Туугандар, ассалам алейкум. Кечегиде видео чыгарган элек, Южно Портовой 30Б да оклейканычы. Кээ бири түшүнбөй калыптыр. Мына жерге беш алты адам келиптир, айтыптыр: «Крышаны бекер кылып берем дедиңер го», — депчи. Жок, туугандар, эгерде полный ак кыла турган болсоңор же сары кыла турган болсоңор, крыша бесплатный болот. Анан жөн эле келип туруп крыша жабыштырып берсеңер, жок, болбой калат, мунун баасы 2000 болот. Полный пленка кылдыра турган болсоңор, крыша бесплатный, эми подарок болот, туугандар. Анан кийин мынаны көрүп атам да, мына бул белый жемчугка окшош экен да. Бул пленка, туугандар. Үстүнөн бунун эгасы өзү алып келиптир, бул жерде балдар жабыштырып берип атат. Кааласаңар, ушундай да кылдырсаңар болот экен. Өтө сонун көрүнөт экен, мындай богатый көрүнөт экен да. Мынаны карагыла, видеодон билинип атабы, билинбей атабы, билбейм, бирокчу алдынан дагы бир көрсөтчү. Мынаны карачы, өтө сонун, мага жакты. Ак кылдырам десеңер, мисалы, машинанын неме, защита дагы болот да. Ушундай дагы кылдырсаңар болот. Кааласаңар, өзүңөр алып келгиле, болбосо бул жерде балдар алып келип берет. Пленканын любой түрү бар: госполоса, Яндекс бренд, короче, сары, матовый, сатовый, лимон симон, баардык цвети бар. Келсеңер боло берет. Адрес жазып койдум, телефон номер жазып койдум. Ошону айтып коеюн дегенбиз. Крыша негизи 2000 рубль, полный кылдырам десеңиздер, крыша бесплатный болот. Келе бересиңер. Кар сонун болуп жаап атат, карагылачы, кар болуп калыптыр машинабызды. Сонун. Машинаны тазалап бүттүк, линия коелу эми. Коэффициент бар экен, тарс плюс 37ге чыгып калыптыр. Ана приоритет. Саат канча болду? Саат 12ден 35 мүнөт өттү. Бойкот бүттү. Мен бир жылдан бери көрсө бойкотто экенмин да, шашпай обедтен кийин чыгыпчы. Ночь дегендер жын беле силер вообще? Биякты нольго коюп коелу. Бүгүн күнгө суббота, 23-ноябрь. 21, 22си бойкоттоп атты эле. Мына мен 23ү дагы бойкот кылам керек болсо. Иштегенде келгенбиз, жөн эле иштей берели, чынбы? Жакпай атабы, иштебей кой, дагы нерселер уюштуруп бир нерсе кылгандан көрө, чынбы? Кеттик анда. Бүгүн иш кандай болот? Бир 12 саат, 12 сааттан көбүрөөк иштеп келеличи. Өчүргөнгө жалындарбы, билбейм, канча алым калды. Жүрөгүм сагындыра кайыштырып кабыргамды. Бүт баарын алып бүттүң, жалгыз гана жаным калдың ай. Өчүргөнгө жалындарды, билбейм, канча шайым калды. Кыйнабай жүрөгүмдү, кетериңден дайын барбы? Бүт баарын алып бүттүң, жалгыз гана жаным калдың ай, жалгыз гана жаным калдың ай. Шлагбаумдан кое бербей койду. Мына жерден сону кылса да болбойт, киргизбейт экен да, строго дейт го. Канча мүнөт алып келдим? 1 саат 9 мүнөттө. Мына жерде 2-3 мүнөттөй туруп калдым. Бул жерден азыр разворот кыла албайт окшойм. 1 саат 9 мүнөттө 1620га. Тариф комфорт менен деп койгула, ушундай коеюнчу. Тариф комфорт менен, плюс дагы эмес, плюс еще 5 коэффициент. 1 саатка нормально го дейм. Километрин айтайын эми, километр көп болушу мүмкүн дешиңер мүмкүн. 31 километр 5 коэффициент болсо деле заказ, кудайга шүгүр. Албай эле коелу, чынбы? Белес парк менен иштеп атам. Силер дагы Белес паркка кошулуп иштесеңер болот. Парктын проценти 1%, достор. Офис бар, барып путевой лист алсаңар болот, документтер жасасаңар болот, КИС АРТка жардам берет. Машинаңар болсо, лицензия өздөрүнө оформление кылып, лицензия чыгарып берет дегендей. Таксиге тиешелүү баардык ишти кылат. Номерге жазасыңар, парковый самозанятый болуп кошулуп иштесеңер болот. Парковыйга 1%. Красногорск жакта элем да, Красногорсктун өйдөрагында, Отрада жакта. Домойду басып коеюн, заказ берсе жылабыз эми. Точка прямо здесь Да, вот, стоит. наверное, здесь где-то. Пожалуйста. Ага, спасибо огромное. Всего доброго. До свидания. Пробка менде эле ушундай же, силерде дагыбы? Картага алдап койгон деген. 1 саат 5 мүнөттө көрсөттү эле, 1 саат 19 мүнөттө келдим. Экинчи заказ, центрге келдим, 1770 рубльга. Спасибо за поездку. Домой менен элем, домойду өчүрүп коелу эми. Карта ушинтип да, бирокчу 30 мүнөт көрсөтөт, 45 мүнөттө жетип барасың, эмнеге, билбейм. Анан дагы бир лайфхак үйрөтөйүн силерге, айтайынбы? Эми билгендер бар, билбегендерге да. Бир местода тура беребиз го заказ күтүпчү, заказ бербей коет, көп отуруп каласыңар. Каяка айдасам экен? Бияка айдайынчы. Эгер ордуңан жылсаңар, мисалы, отуруп отуруп заказ бербей кой да, кой, жаман көп отуруп койдум деп туруп жылсаң, ал заказ берет го. Жылыш керек. Бир местода отура берсе, заказ бербей коюп атат. Жылып, айланып, кичине бензиниңер кетет, мынтип шаар көргөнчө, история тартканча, Инстаграмга, Ватсапка айланып жүрсөңөр, заказ сразу берет. Мына плюста көп отуруп каласың, экономго тиешеси жок, бирок комфортто да сразу эле берет. Экономдо күтүп отуруп каласың, бирок жылсаңар, сразу берет. Ошондой кылгыла. Мындайраак түзүп ал дебейсиңерби? Эми билгендер бар, билбегендерге айтып койдум. Кандай дейсиңер? Ооба, мен билем деп комментарий жазып койгулачы. Айда, жигер, центрде коэффициент жанатат. Ажыраштык айлуу түндө биз, ыйлап ыйлап турдум көккө, башкага сени кыйбай, кыйбай. О, жаным, мен неден жаздым ай? О, жаным, сен неден жаздың ай? Бизге берген тагдыр ушундай, кечир. Бизге берген тагдыр ушундай, кечир. Достор, бир минутага убактыңарды алайын. Мытищида автосервис бар, Колонцова 20да, автомойканын, мойсамдын арты болуп калат. Бул жерде коробкадан башка баардык жумуштарды кылат. Май алмашып кетсеңер болот, ходовой, автоэлектрик бар, мотор кылат, ошондой эле кузовный иштерди дагы кылат, туугандар. Таксопарк 312. Бул жерге келсеңер, сатыла турган машина болсо, өзүнүн YouTube каналы бар, экран коюп койдум. Машинаңыз сатыла турган болсо, өздөрү тартып чыгарып берет YouTube каналыначы. Майлар бар, Рольф деген май бар, китайский машинага баардыгына түшө берет, туугандар. Шиномонтаж бар, ходовой, мотор, баардыгын кылып кетсеңер болот. Электри дагы бар, өтө күчтүү күчтүү усталар бар, туугандар. Бул жагы болсо, көрсөтүп коеюн, кузовный, кандай гана жумуш болбосун, баардыгын кылып берет, туугандар. Мытищи, Пушкино, Ивантеевка, Королев, келсеңер болот. Өзүбүздүн кыргыздардын автосервиси. Кеттик дальше. Ой, спасибо, возьмите, пожалуйста. Всего доброго. Всего доброго вам. Спасибо. Всего хорошего. До свидания. Гараж жактан тосуп алды го наракы. 2050 рубль. Үчүнчү заказ. Катар катар эле. Жирный жирный болду. Бир өзү негизи биринчи кандай башталса, аягына чейин ошондой болот го. Башы начар башталды, начар болот. 54 минутада келдим. Так, жер кеңирлеби? Кеңир экен. 54 минутада 2035 рубль. 38 километр болду. Центрден жана койдон эле тарс алдым. Апрелевка тарапка, ага жетпей. Силерге ушундай клиенттер чыгабы? Негизинде жаш өтүп калгандар болот да. Келгичек тунчукпайт. Үйүнө келейин дегенде бир 500 же 600 метр калган уже билесиң да. Билет да жолдучу. А, мына жерден оңго, мына жерден солго. Мына жерден мындай. Болсо билесиң деп коюп карта көрсөтүп атат. Кайра эле домойду алыш керек. Ошентип жетейин деген адрес айтып калышат. Ого, чен айтпай берейин да. Оо, бак толуп калды. Домой 1 саат 20 мүнөт дейт. Кал уруп атат, карагыла. Карды карасаңар, бул жаашта кыйла жабып койго дейм да. Анан, достор, эгерде кимде кимден комфорт, комфорт плюсу култанып калган болсо, 6 айга, 21 күнгө блок болуп калат. Болбосо Комфорт Плюска тез өтө албай аткан болсоңор, мынакей номер коюп койдум, мен өзүм WhatsApp номерим. Мүмкүн болсо жазгыла, чалмай жок. Клиент менен окусам, ала албай калам да. Ачып беребиз. Детскийде дагы жанагындай, даже экономдо курс сурап калат, ошолорду дагы жардам бергенге аракет кылабыз. Жазсаңар, жооп берем. Кеттик, заказ берсе берди. По любому заказ алыш керек. Бул жерденчи заказ албай кетсе, болбой калат. Ух, Москвага келип алдык. 1 саат 20 мүнөт, 21 мүнөт, 22 мүнөт. Ага, ЗИЛ деген метрого келдим 2099га. Катар катар эле заказдар эмне болуп атат, эй? Мына канчанчы заказ? Так, кайда экен эми? Төртүнчү заказ. Катар катар эле жакшы болуп атат го. Баягы айткандай, бир заказ жакшы берсе, кайра кайра жакшы берет дегендей, жакшы заказ алып келдим. Курсак ачып кетти. Чай пай ичип алсак болбойт. Саат канча болду? Саат 6дан 18 өттү. 18:18 дейт. Чай ичип алып, анан иштейличи. Келгиче айнекти ачып келип үшүттү адамды, эй. Кеттик дальше, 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 чай ичип алайлычы, анан кийин баштайлы. Көчөңдөн ары бери калп эле өтөр эле, көрүнүп калсаң, сени көз менен өбөр элем. Көчөңдөн ары бери калп эле өтөр эле, көрүнүп калсаң, сени көз менен өбөр элем. Ай, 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 эми башкага келинсиң, кечиргин, жете албадым. Эмне күнөөм үчүн огуда, ай, мен сүйгөнүмдөн айрылдым? Меня люби жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби. Едем с калашами на Камри, на близко дальние фары, турбо, baby, новые парни. Смотри, не трогай руками, мы живем то, о чем они мечтали. Я простила его опять, опять, опять. Ой, как замаялась я с тобой, моя попытка. Не спим, Настя, не спим. Секретарша, просыпаемся. Огней и на краю обрыва, если быть точней. Не забудь свой зонтик, милый, будет дом. У меня появился другой, у меня появился другой, у меня появился. Ты просил, не нужен мне ты, не нужны ключи от твоей машины. Я танцую одна, не нужен мне ты, не нужны ключи. Ох, и жинди кылып коеюн дейт буларчы, музыкаларычы. Азайтып койсоң, «Можно погромче?» дейт. 27 минутта отуруп эле Bluetooth сурашты 1647ге. Ё-моё, баш жарылайын деп калды. Башыңар ооруйбу силердин дагы? Тууган, мен да башым ооруп кетет, э. Секин эле угуп бербей десеңер. Саат канча болду? Саат 11 болду. Домой баса берет окшойбуз. Че-то план толгонсуп калды го че-то. План толду. Үйгө кетели, эмне кылайлы? Менде бир жакшы ой бар да. Ойлонуп койдум. Кечеги видеодо айттым эле. Мына Яндекстин брендин жабыштырып жүрөбүз, а. Акча бербегенден кийин эмнеге жабыштырабыз дейм да. Мен го жабыштырбайм, уже канча болуп кетти. Почти 2 жыл болоюн деп калды. Мен брендди вообще жабыштырбайм. Мен жабыштырбаган себеби машинанын види бузулат да. Ошого жабыштырбайм. Акча төлөсүн, пожалуйста. Айына 3000 берсин, жок дегенде, чынбы, жок дегенде болбосо 5000 берсин, реклама кылайлы. Биз бекер реклама кылып атабыз да. Плюс акча берип туруп, оклейка алган жерге барып туруп, акчага жабыштырабыз. Бир ойлонбойлубу, комментарий жазбайсыңарбы, кандай дейсиңер? Ар бир видеодо айтып, давай брендти чечкиле, акча берсе жабыштырайлы, болсо жок дейли. Кандай дейсиңер? Бекер эле Яндексти реклама кыла бербейчи. Плюс вид бузулат. Яндекс бренд жабыштырып койсо, калаты көрүнүп калат го, такси машина болуп. Ошентпейлиби? Комментарий жазбайсыңарбы оюңарды, кандай кылсак болот? Эми силерчи, сен чечсең, мен чечсем, башкалар сыйрып салса, чечип салсачы. Меле жок, Яндекс дагы уже көчөдө рекламасы азайып калат. Ке, акча берейин, мына жерге барып жабыштыр, айына мынчадан берип турам десе, кандай болобу? Ушундай бир неме кылбайлыбы, бойкоттун ордуна сүйлөшпөйлүбү, кандай дейсиңер? Оюңар жазгыла, мен кийинки видеодо силердин комментарийиңерди окуйм дагы, анан кийин давай бир нерсе кылабыз, мындай кылабыз деп ойлонуштурабыз. Кандай дейсиңер? Сөз комментарий жазып койгула. Кылсак болобу негизи? Боло турган нерсеби? Вот справа. Фой, вы не знаете? Вот, здесь. Все добро. Иштеген калбады, жетим. 15 минутада. Канча чыктың, жигер? 993. Без сдачи дейт, 1000 рубль берди. Домойду бассам, үйгө 18 минутта көрсөттү. Кой, жөн кетпейин деп туруп, до конца заказ алып келдим да. 13 минутада. 900 рубль. 130 рубль бонус берипчи. А домой менен жанагы заказ дагы домойдо болчу. Центрге дагы короткий 12 минутта келгем. Үйгө 8 минутта дейт эми. Ушу менен иш бүттү. Бүгүн канча километр жүрүп койдум, көрөйүнчү. 325 дейт. Көрсөтөйүн, а? Камераны мен мындай чыгара турган магнит менен бир нерсе держатель алат окшойм. Чыгарап көрсөтөйүнчү. Так, бензин жанып калды. Красный азыр жанды го. Жигер, көрүн, 325 километр. 11 саат 29 минутта. 11,5 саат жүрүп тур машина. 11,5 саатта, так, общий канча болду? 12 саат болду, саат 12ден 47 өттү. Ровно 12 саат болду. Жарым саат чай ичкенимди эсептедим. А так чай ичкенде жем алдым, только иштедим да. 12ге чейин, так, калькуляторго киребиз. Кошобуз. 12ден кийинкиси 1592 экен. 12300 общий. Кандай? 12 саатта 12300, саатына 1000ден айланып тур да. Иш жакшы, жаман эмес. Жамгыр жаап атат, и кар жаап атат. Бензинди куялы, бензинди куюп туруп, мойканы кылып, секин үйгө кирели. Эртең воскресенье. Мойка кылбай койсом деле болот, просто эртең кар токтоп калган болсо, саар чыгып дагы мойка кылыш керек да. Ичи кылай. Анан көрө бүгүн азыр мойканы кылып коюп кирип кетсек ошо жакшы. Кийинки видеолордун жолукканча каналга катталып электер болсо, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып, видеого лайктан басып, ой пикирлер болсо жазып коебуз. Анан жанагы мен айткан боюнча бренд боюнча оюңарды жазып койгочу, бир угайлычы. Кылсак болобу бул? Эми жана приоритет эч нерсени чечпейт. Көбүсө 5-6 приоритет береби же 10 береби брендке. Эчтекени чечпейт алчы. Ошол, кийинки видеодон жолукканча, салам алейкум, тынч болгула.